Менин атым Флоренда жана мен христианмын. Мен сиздин баардык баяндарыңызды көрүп барам. Айрыкча мага христиандык жана ислам ортосундагы салыштырмалооңуз жагат. Сизге суроо берүү мүмкүнчүлүгүнө ээ экениме сүйүнүп турам. Бир аз мурда сизге кыямат күнү тууралуу жана Иса Масихтин кайтышы тууралуу суроо беришкен эле. Менин билишимче, буга мусулмандар жана христиандар бирдей ишенишет. Бул эки дин өкүлдөрү дагы кыямат күнүнө даярданышат. Мусулман досум мага ар дайым «Сен исламга кирсең, ийгиликке жетесиң» дейт. Суроом: мусулмандар жана христиандардын кыямат күнүнө даярдануусунда кандай айырма бар? Акыретте ийгиликке жетүүм үчүн мусулман болуум шартпы? Карындашым, мусулмандар жана христиандардын кыяматка жакын Иса Масихтин кайтуусун күтүүсүндөгү айырма ушундай: христиандар Иса Масихти кудай сыпатында бул дүйнөгө келерине ишенишет. Биз, мусулмандар, Иса алейхисалам кайтканда Дажжалды өлтүрүп, өзүн кудай эмес, балким пайгамбар экенин баян кылаарына ыйман келтиребиз. Ал зат кайтканда пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам алып келген шариятка ээрчийт. Себеби Иса алейхисалам Юханна Инжили 16-бөлүм 12-14-аяттарында ушундай деген: «Силерге дагы айта турган сөздөрүм көп, бирок эми ичиңерге батыра албайсыңар. Акыйкат Руху келип, силерди толук акыйкат жакка баштайт». Башкача айтканда, бул жерде Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын келерин назарда тутуп жатат. Ушуга көрө мен сизге Иса алейхисаламдын ушул сөздөрүнө амал кылып, Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга ээрчүүңүздү кеңеш берем. Бир гана Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга ээрчүү аркылуу сиз акыретте ийгиликке жетүүңүз мүмкүн. Ушинтип, жалгыз Кудайга ыйман келтирүүңүз менен бирге Иса алейхисаламды пайгамбар экенине жана Мухаммад алейхисалату вассаламды Аллахтын элчиси экенине ыйман келтирүүңүз керек болот. Карындашым, жалгыз Кудайга ыйман келтиресизби? Ооба. Иса Масих кудайбы же пайгамбарбы? Пайгамбар. Мухаммад алейхисаламдын пайгамбар экенине ыйман келтиресизби? Ооба. Мындан чыкты, сиз муслима экенсиз, карындашым. Ушуну араб тилинде кайталоону каалайсызбы? Ооба. Мен шахадат келимесин айтам, сиз кайталайсыз. Ашхаду. Ашхаду. Ashhadu. Allah. Allah. Ilaha. Ilaha. Illallah. Illallah. Wa ashhadu. Wa ashhadu. Anna. Anna. Muhammadan. Muhammadan. Abduhu. Abdu. Wa rasuluhu. Wa rasuluhu. I bear witness. Машаллах, жазакаллаху хайран. Аллах сизди жакшылыктары менен сыйласын жана амалдарыңызды кабыл кылсын. Иншаллах, мен Аллах субхана ва тааладан акыретте сизди тозок отунан сактап, бейиши менен сыйлашын сурап дуба кыламын, иншаллах.